Алмазбек Атамбаевдин мурдагы жан сакчысы Эркин Мамбеталиев эмне үчүн кармалды? УКМК Мамбеталиевдин Кримтөбөл Рыспек Акматбаевге жана Камчы Асанбектин кылмыштуу тобуна тиешеси болгондугун маалымдады. Ал кылмыштуу кирешелерди адалдап, көп сандагы батир, жер тилкеси, кымбат автоуна, кыймылсыз мүлктөрдү туугандарына каттагандыгы кабарланды. Мамбеталиевдин оогатуучу куралдары 4 миллион долларлык мүлк алынган. Ал уюшкан топко катышуу беренеси менен Каракулдогу шаардык ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына киргизилди.